Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр. Кутмандуу кечиңиздер менен интеллектуалдар, айымдар жана мырзалар. ЛТР'де Билерман Ордо кышкы сериялар 2-чи тур бүгүнкү оюнду ачык деп жарыялайм. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына биз ушинтип кышкы сериянын 2-чи туруна келип жеттик. Биринчи тур бул Семетей Амиралиев жетектеген команда болчу. Бүгүн Динара Сапарованын командасы кандай жыйынтык көрсөтөт? Анда команданын курамын мен Ордого чакырууну баштаймын. Демек, бүгүнкү 2-чи турга Алмазбек Осмоналиев келген, команда мүчөсү, кесип боюнча дарыгер. Нурсултан Акылбек уулу, команда мүчөсү, кесип боюнча педагог. Математика сабак мугалими. Кубаныч кызы Саламат, бүгүн команданын жаңы мүчөсү, юрист кесибин аркалайт. Төртүнчү Билерман Тариел Гайратбек уулу. Тариел мырза дагы юрист кесибин аркалайт. Бешинчи катышуучубуз Жаныш Жусупбеков, муниципалдык кызматкер. Ош шаар мэриясынын жаштар комитетинин төрагасы. Жана команда капитаны Динара Сапарова. Динара учурда муниципалдык тармакта кызматкер болуп иштейт. Негизи кесиби педагогика. Мына ушул команда, урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн сиздерге каршы оюн жүргүзмөкчү. Дагы бир жолу кош келипсиздер, Динара айым. Бүгүн кышкы серия 2-чи тур. Команда оюнга даярбы? Маанайыңыздар жакшыбы? Алгач жалпы телекөрүүчүлөр менен саламдашып алыңыз, кийин оюнду баштайлык. Саламатсызбы, алып баруучу, саламатсыңарбы телекөрүүчүлөр. 2 сезондо ойнобой тыныгуудан кийин бүгүн нокат биздин команда телекөрүүчүлөргө каршы ойноого келди. Маанайыбыз жакшы. Буюрса утабыз. Оюнга жаңы катталгандар, жаңы катталуучулар болсо, жаңы көрүп жаткандар болсо, биздин даректер экранда турат, жазып алыңыздар. Өнөктөштөрдү айта кетели, биздин өнөктөштөр, башкы өнөктөшүбүз бул Барбол. Адал Татуу дайыма жаңы гана шеринктери менен бизди кубандырып келет. Чоң рахмат Барболго. Жана дагы бир өнөктөшүбүз бул Актив дизайн, полиграфия жана жарнак борбору сиздерден жарнактын баардык түрлөрүн кабыл алат. Таев костюмска чоң рахмат, сиздерге ийгилик каалайт. Биздин Билерман Ордо өнөктөш болуп келе жатат. Демек, анда оюнду баштадык. Эсеп 0-0, биринчи раунд. Биринчи раунд. Бехруз Бердалов, биздин ар дайымкы күйөрманыбыз. Өзбекстанда белгилүү жазуучу Пиримкул Кадыров деген жазуучунун Она Лочин видосы деген роман бар. Өзбекче ушундай айтылат, кыргызча бул кандай түшүндүрүлөт? Мен Она Лочин видосы. Эне жөнүндө мындай бир сөз айтылып атат да бул жерде. Суроо романдын аталышында эмес. Мен угуңуздар, ушул романда жаз мезгили жаңы келген маалда, Ирандын Шераз шаарынын айланасындагы бактуу көчөлөрдө бараткан Сахып Кыран намына татыган Амир Темурдун кошууну капысынан эле буктурмага туш келет. Негизи Амир Темурдун кошуунун саны 30 000ден көп болгон, аябай көп болгон. Бирок аскер башчынын буйругу менен аскерлер аз-аздан бөлүнүшүп, атайын кичинекей чакан топ менен көчө бойлоп баратышкан. Сиздерге суроо. Эмне үчүн жаз мезгилинде бул аскер башчы Амир Темур өзүнүн жоокерлерин кичинекей топторго бөлүп, көчөгө гана бата турган катар менен бастырган болчу? Бул жерде ал эмне үчүн мында буйрук берген? Минута кетти.
бул эмне көчө деди? Эме ону бактын эме бактын жайы жокпу мисалы үчүн мөмө бандай дарактардын ошосун жазып алган. Шары деди Иранда. Шерет шары дейт. Алишер Наваев. Неге солдаттар Амир катарынан басып атат? 30 миң катарынан баспай. Балким бөл баскан. Дарактарды дебелеп коюп, көчөттөргө зыян келтирүү дегенде жазда бул иштери башталган. Жок, жазда эмне бар? Тузактарды бөлүп койгондо тузак түшпөй кала турган нерсе жокпу? Чогул жазда кандай зыян келиши мүмкүн аскерге? Эме Тузак коюлган деп атат да, тузак. Же ошол неменин ошол тузак же болбосо ошол жаңы көчөт мисалы үчүн будайга окшоп өнүп чыккан нерсеби адам ону булгап коебу же ошол бийик дарактар болуп ошодон дебелеп коюш Жаз мезгилинде атат да, жамгырга байланыштуу эмеспи? Бул жерде неге тузак кандай тузак коюш мүмкүн жазда? Тузак деп атат. Тузак. Кандай тузак? Көчөлөрдө Жаз коюлуп калышы мезгилинде мүмкүн деп атат да, балким жолдун четинде кандай тузак буктурма да? буктурма. ылайларга келген жокпу? Кандай тузак болушу мүмкүн мисалы? Бирок көчө тар тар эмеспи? болуп атат, ооба. Көчө тар. Көчө ошо тар көчөгө гана ылайыктуу болуп азаздан бөлгөн экен. Анан буктурмага туш келип. Мүмкүн Иранда Азаздан бөлгөндө биринчи элери буктурма утса калгандары бир башка эме ыкма ойлоп табышы. Баягы неме бар го, Жарайм. окуясы бар го. Көрүм жакшы. Убакыт аяктады. Урматтуу алып баруучу, бул суроого Нурсултан мырза жооп берсин. Нурсултан Акылбек уулу. Урматтуу алып баруучу, биз команда менен келишип, балким темасы тиешеси жок болушу деле мүмкүн, же тиешелүү. Жаз мезгилинде канаттуулар балапан чыгарат. Ошол жолдо катарынан бастады, ал жерде бак деген чоң бакта болду. Демек 30 миң эгерде бир басса, четтеги бак дарактарга зыян келтирип калышы мүмкүн. Негизгиси Амир Темир менимче табиятка дагы зыян келтирбөөнү каалаган. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Көчө боюнда басып бараткан жоокерлерге Амир Темир ошондой буйрук берген. Көчөгө гана бата турган болуп басылган. 30 миң аскер. Эмнеге дегенде Амир Темир эки жактагы эми гана ачылып келе жаткан, бүчүр байлап келе жаткан бак дарактарга зыян кылбоо максатында ушундай чечимди кабыл алган. Жооп туура. Эсеп 1-0. Анткени бак дарактарга аскерлер онду шагын сындырып, бутагын сындырып, мындай бир зыян кылбагыла деген ушундай буйрук берген. Эч кандай бак даракка тийбегиле көчөнүн ортосунда басыла деген. Ал эми буктурмадан буларга кол салган душмандардын саны болгону 4 миң эле адам болгон. Экинчи раунд. Актив дизайндын суроосу. Экранга көңүл буруңуздар. Сиздердин назарыңыздарга биз мына мындай скафандрларды беребиз. Бул 12 скафандр астронавттардын айга барып, ошол жакта кийилген скафандрлары деп айтылат. Бирок биз билебиз, айга мынчалык көп сандагы астронавт барган эмес. Эми сиздерге суроо. Анда булар эмне болгон скафандрлар? Минута кетти. Бул ошого жардам бергендер эмеспи? 6-7 красный турат, наркыларында красный немеси жок экен. Үчөө акырында карасаңыздар. Эмнесинде красный турат? Кайсы жерде? Мойнундачы. Анан экинчисинде флаг жок экен, Флаг может Бул ар жылда барып келгендер эмеспи? Жылдар арасында просто эле кеткен. жардам Да, может ошол ошондой эле болушу мүмкүн. Бир эле, бирок ол эки эле ошол 6 жолу барып келген эмеспи? Эки адамбы? Эки адам 6 жолу барып келген. Же болбосо ошолорго жардам бергендерби? Бирок мына ар бири ар кылча формада да туртат да, карасаңыз. Бир адамдын эмеспи? Башка өлкөлөрдөн учат деген шарттар болгон эмеспи? Мисалы, космоско учкандардын баардыгы айга конгон эмеспи? Же мынча жылда иш планда мынча учурабыз деген план эмеспи? Может, мына 12 12де байланыш жок, 12де. Бир жолу Америкада ошондо учкандан эле жарылып кеткен го. 12-нчиде адам өлгөн. Байланыш жокпу? Жөн эле реклама болгон. Же бир адамдын ушунча түрдүү кийим болгонго, айырмачылык жокпу кийимдерде? Алмаштырып кийип. Бирок размерлер ар кандай болуп атат да. Бири чоң, бири кичине. ошодан мына болушу мүмкүн. Адам чоңоюп кичинерип турса, Бирок немеге чыкканда Убакыт бүттү, Динарайым. Ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу, бул суроого кайра эле Нурсултан жооп берет. Нурсултан. Айга учкандардын саны чектелүү гана 12 эмес деп суроодо да айтылды. Биздин оюбузча жекече 12 деген санга басым жасадык. 12де Юрий Гагарин айга учкан.
ошол мезгилде ошол айга учкандардын саны дагы ушул болуш керек. Негизинен Юрий Гагаринге байланыштуу. Бирөөсү Юрий Гагарин, ошол мезгилде башка дагы 11 космонавт учушу мүмкүн. Басым Юрий Гагаринге. 12 апрель деген числого мындай туура келген үчүнбү? Ошондой болушу мүмкүн. Ошого болсун, басым ошодо. Жооп кабыл алынат. Караңыздар, скафандрдагы желек бардыгы бир эле мамлекеттики. Америка Кошмо Штаттарынын желеги турат. Демек, бул скафандрлар Америка Кошмо Штаттарына тиешелүү скафандрлар. Башка мамлекеттердики эмес. Мен туура жоопту айтам. Эмне үчүн бул скафандрларды америкалыктар ошентип коюшат? Булар айга барып келген депчи. Чындыгында булар айга барган эмес. Булар, урматтуу билермандар, космоско чыгуу үчүн машыккан астронавттардын машыгуучу кийимдери булар, урматтуу билермандар. Кайра чечип коет мунучу. Негизи булар өздөрү барган эмес. Ошондо ырымдап коюшат экен, айга барып келген скафандрлар деп. Бир азырынча эсеп. Бир. Теңдешүү азырынча 3-чү раунд. Раунд баштап турабыз. Команда бүгүн Премьер Лигага чыгып кете алабы? Азырынча толук түрдө шанс бар деп айта алабыз. Анткени алдыда бир топ раундтар турат. Өмүрбек Базарбаев Бишкек шаарынан силерге каршы суроо берет. Телекөрчү силерге сыр сандык аркылуу суроо жөнөткөн. Космос жөнүндө сөз кетсе, анын аркасынан суроо кээде улап кетет да. Гагарин жөнүндө айттыңыздар эле, бул суроо да Гагарин жөнүндө. Урматтуу билермандар, Юрий Гагарин баарыбызга белгилүү болгондо 61-жылы, 1961-жылы 12 апрелде биринчи жолу космоско учкандан кийин аябай атактуу болуп кеткен. СССРде гана эмес, дүйнө жүзү боюнча ал эң таанымал адамга айланган. Ошого байланыштуу Гагарин өзүнүн көрөрмандары менен жолугуу үчүн көптөгөн өлкөлөргө саякаттаган. Кызыгы саякатка чыгарда Гагарин ушул сыр сандыкчанын ичиндеги нерсени көбүрөөк санда камдап алып, анан жолго аттанчу. Көбүрөөк санда камдап алып. Сиздерге суроо. Сыр сандыкта эмне бар? Гагарин керектүү. Көбүрөөк санда Тамеки башка мамлекеттерде деле бар, если тамеки дей турган болсок. Эми мындай мисалга келгенден болот. Космоско чыгып түшүп атат. Ушул нерсени мындай эле ойлосо болот, жанында эмне алып жүрөт, мындай элестетели. Башка жакта Россияда бар. Башка жакта бар болсо деле аны пайдаланган эмес дагы өзүнүн эмесин пайдаланганда бул чөтө эме кылган. Жанында суу болбосо керек. Медицинада жокпу? Медицинада. Мисалы үчүн суу өзүнөн кийин эме болуш мүмкүн. Ушул нерсени көбүрөөк камдап алган. Көбүрөөк камдап алган. Камдап алып барган экен да. Менимче бир көлөмү кичиирээк бир нерсе. Башка дары жокпу? Мисалы космоско түшкөндө ооруп кала тургандай, ага таасир боло тургандай. Эми дары бар жок эле болушу мүмкүн, бирок ошол бул жерде Мындай уникальныйраак нерсе болуп атат. Это не земля. Көлөмү кичиирээк, ошо бир нерсени камдап алган. Көбүрөөк камдап атат да. Камдабайт да, көбүрөөк камдап алган, өзүнө жетерлик. Мисалы үчүн башка жакка барса деле 3 күн жүрөт, 5 күн жүрүп, 1 ай жүрсө деле кийин барып космоско чыккандай тамак бул жерде ошо автограф болушу мүмкүн. Себеби ушунчалык жұлдыз болуп кеткен дүйнө калгандан кийин. бизде оякта жок да. Не сыр сандыкка салды. Демек чоң нерсе эмес да, кичинекей нерсе. Автограф барына, Динар айым, бирок көбүрөөк деп атат. убакыт аяктады. Жетет да. Суроого Тариел жооп берет. Акыркы убакта өтө көп вариант келип кетти да. Биз ойлоп атабыз, урматтуу алып баруучу, биздин акыркы жооп, эгер Юрий Гагарин башкалар менен учурашканда өзүнүн автографын көп жасап, өзүнүн автографын даярдап бирөөлөргө кол коюп беришин может ручка. Демек көп сандаган ручка алып алган. Да. Жооп кабыл алган. Өзүнүн ошол автографын даярдап алган да, урматтуу алып баруучу. Автографын алдын ала даярдап алганбы? Демек ручка менен жазганда баары бир туурабы? Биз эрежеге ылайык жоопту ручка катары кабыл алабыз. Эми туура жооп. Жаныш мырза, мисалы үчүн сиз космостон келдиңиз, Ош шаарын эле дүпүрөп тосуп алды, Жаныш деп. Анда көрөбүз.
Юрий Гагарин өзүнө көп сандаган эмнени ала чыккан көрөрмандар менен жолугушуу үчүн? Бул кадимки топчулар. Эмне үчүн топчу? Гагариндин көрөрмандары аны менен жолукканда көп учурда эмне кылышат? Учурашып, кучакташып учурашат. Аны менен гана тим болбостон Гагаринден эстелик катары бир нерсени берүүсү суранган, Жаныш мырза. Бизге бир нерсе таштап кетчи деп. Эмнесин таштайт десе, башында бул өзүнүн топчуларын үзүп берип баштаган. Кийин караса топчу түгөнүп атат. Эки чөнтөгүн толтуруп, топчу алып алып, адамдарга мынакей мен топчум деп, топчуларды таратып жүргөн бул. Баягы өзүнүн кийиминдеги баягы жулуп алган да муну. Эми элестетиңиздер, күмүр туткандар кандай болгон. Топчуларын жулуп баштаганда бул ойлон, демек топчулар адамдарга топчу керек экен. Мен сиздерге ырым катары топчуну таштап кетейин деп, бул өзүнүн кийиминдеги топчулар сыяктуу топчуларды тарап таштап кеткен. 2-1 эсеп азырынча, урматтуу көрөрмандар. 2-1. Өрбөк Базарбаевдин суроосун команда таба алган жок жана телекөрүнүштөргө бир ұпай жазылат. Топчулар. 4-нчү раунд. Билесиздерби, кумирлер менен жолукканда фанаттар болгон нерсени жулуп алат. Бул жакачы значок, топчу, айтор колуна илешкен эмне болсо жулуп алат. Манас Айматов Ош шаарынан сиздерге каршы суроо берет. Саламат айым, маанай жакшыбы? Кандай сиз отасыз өзүңүздү? Мына 3 раунд бүттү. Кандайдыр бир варианттар сизге келдиби? Жок, биринчисинде ошол жаз менен тиешелүү деп эле билгем, лачин деп турду го, ошол болсо керек. Бирок мага ушул 3-чү суроо жакты, чыныгы кызыктуу суроо экен. Ушундай суроолор көп болсо дейм. Азыр мындан да кызыктуу суроо берилет. Да. Урматтуу билермандар. Бүгүнкү күндө мусулмандардын үй бүлөсүнө төрөлгөн ымыркайды биз аны ислам динине деп билебиз. Төрөлгөндө эле ал мусулман болуп төрөлдү деп билебиз. Тагыраагы ислам динине өткөрүүнүн кажети жок аны. Кулан азан айтабыз, ысын коюп, ошо менен жашоосун кете берет. Ал эми христиандар жаңы эле төрөлгөн ымыркайды чокундурушат. Туурабы Саламат айым? Чокундурат аларчы. Байкасаңыз видеолорун көрөбүз, чокундурган болуп, попко апарып. Эми сиздерге суроо. Чокундуруунун биринчи максаты христиан динине өткөрүү болсо, экинчи максаты эмне болушу мүмкүн? Кетти минута. Кичээки баланын эмне болушу мүмкүн? Дүйнөгө келдиң тазалан деген. Или денесин баягы сууга эме кылабы? Көндүрөбү? Биринчи Жок, дүйнөгө келдиң тазаланды. Неме, например, мусулман христиан болдум десе, до этого послеге тиешелүү болсо керек деп ойлойм да. Кийинкисинечи баланы келечи. Динге өткөрүп атат, дагы эмне кылышы чокундурганда жуундурат. Экинчи максаты. Жуундурат. Ошо тазаланды деши дагы мүмкүн. Бул дагы жакшы. Анан жанагы эме денесин сууга көндүрүү эмеспи? Это же святая вода, ушуну деп айта албайм. Өзүн көндүрбөйбү кандай? Пайда болду. Тез. Көндүрүшү мүмкүн суу бар, дагы башка вариантка чыгалычы, суудан сыртка чыгып көрөлүчү, анан болбосо кайра сууга кайтабыз. Немеге ошол мына дүйнө жүзүнө ылайыкташтырыш үчүн неме кылбайбы? Мына вот дүйнөгө, бул жарык дүйнөгө ылайыкташтыруу. Аларда бар сууга түшүү деген нерсе бар, балким ошого адаптация кылышы мүмкүн, негизинде жашоого туруштугуна карата да, мисалы. Биринчиси Иисус Христос деле ошентишет да, сууга түшүп тазаланган. чокундурганда сууга чөмүлдүрөбүз ошону. Чөмүлдүрөт. Анан бир жагы демек христиан динине өткөрүү, экинчиси Мисалы баягы кышта дагы немеде сууга түшөт. Тазаланып неме болбосун. Так кайсыга токтойбуз? Демек Сууга түшөт да, бир жагы ден соолугун ойлоо менен. Динара убакыт аяктады. Ким жооп берет? Бонус алсаңыздар болот, ордодон жардамды алсаңыздар болот, же жооп бериңиздер. Урматтуу алып баруучу, бул суроого өзүм жооп берип көрөйүн. Бул христиандар жаңы туулган баланы чокундурганда биринчи христиан динине өткөрүү болсо, экинчиси мына бул эме бул дүйнөгө келдиң тазаланып, эми бул тазалануу ошо жаңы баланы, жаңы төрөлгөн баланы тазалап туруп, анан бир жагы бул дүйнөгө адаптация, ушул дүйнөгө ылайыкташтыруу. Жооп кабыл алынат. Туура жооп. Биринчиси
чокундурундагы максат христиан динин өткөрүү болсо, экинчиси тубаса күнөөлөрдөн арылуу экен. Эмне үчүн тубаса күнөөлөрдөн арылуу? Түшүндүрмөн берейин. Христиан ишеними боюнча адам ата менен обо эне бейиште күнөө кылып, адамзатты Кудайдан алыстаткан. Ошондуктан алардын көз карашы боюнча төрөлгөн ымыркай тубаса күнөөлүү деп эсептелет. Жана чокундуруудагы максаты аны тубаса күнөөлөрдөн арылтыруу болуп саналат. Эми сиз жооп берип атасыз, тазалануу жана бул жашоого адаптация кылуу деп. Тазалануу күнөөдөн арылуу. Негизи экөө бири-бирине мындай шайкештиги бар, бирок стилистикалык жактан алганда бул экөө бири-бирине кошуп кете береби, Семетей мырза? Бул жерде тазалануу деген сөз чыкты командадан. Тазалануу деген сөздүн маанисинде ошол күнөөлөрдөн арылуу деген семантика бар да. Бири-бирине шайкеш келеби? Шайкеш келет. Тазалануу дегенде булар жанагы дененин кирин назарга тутушкан жок негизинен. Аны мен да түшүнүп атам. Тазалануу дегенде ошол руханий жактан тазалануу деген бар, ошо күнөөлөрдөн арылуу деген, ошо сыяктуу маанилерди камтыды да. Канааттандырарлык. Өтө супер жооп эмес, бирок канааттандырарлык. 2-2. Эсеп 2-2. Теңдешүү кайра. 5-чи раунд. 5-чи раунд. Блиц раунд ойнойбуз. Команда бирок чогуу эле ойнойт. Анткени команда азыр Премьер Лигага чыгуу үчүн аракет кылып жатат. Алмаз мырза, активдүүлүгүңүз бир аз байкалбай атат да. Же кагазга жазып берип атасызбы Динарага? Мен вариант мындай деп. Биринчи суроо. Аруна Тазабекова Бишкектен силерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, дүйнөгө белгилүү теолог, жазуучу, философтун цитатасы бар экен. Биз өзүбүздүн чөйрөнүн 70%-ын өзүбүз түзөт экенбиз. Бул деген досторду өзүбүз табабыз, душмандарыбызды дагы өзүбүз жаратабыз. Бирок бир гана ушулар бизге Кудай тарабынан берилет. Биз аларды өзүбүз таба албайбыз, жарата албайбыз, билбейбиз. Алар Кудай тарабынан бизге берилет экен. Урматтуу билермандар, кимдер жөнүндө сөз кетип жатат? Ошолор эмес. Жок. Ата эне бир туугандар эмеспи? Ата эне бир туугандар. Ата энени бала тандабайт да. Жизнь и смерть. Родители ушу үчүн бирөөсү болсо эле. Кудай тараптан берилет. Балким тагдыр кимдер деп атат да суроодо? Кимдер деп атат. Демек тагдырлар чыгып кетет. Тагдыр Кимдерби же болбосо кимдерге деп басым. Ата эне жок. Бирок родители Аз достору, душман деп атат. Демек адамга киришибиз керек да. Токат да. Кошуналар эмеспи? Ошол кошуна эмес. Кошуналар, ата энелер бир туугандар. Убакыт бүттү. Динара, ким жооп берет? Бул суроого Динара. Хорошо, Саламат жооп берет. Саламат. Бир гана вариант бериң, Саламат айым. Булар ушулар деп. Баягы суроодо бул неме Кудай тараптан берилет дедиңиз, ошол. Кудай тарап биз билбейбиз да алардын кандай. Сиздин жообуңуз? Ата эне. Ата эне. Туура эмес жооп. Булар кошуналар. Кошуналар, урматтуу билермандар. Биз кошуналарды билбейбиз. Анткени ал көчүп келет. Же биз бир жерге барсак бир кошуна жашап аткан болот. Ата энелер бул категорияга кирбейт, урматтуу билермандар. Жаныш өзүнүн позициясын сактап калса болот болчу. Жаныштан чыкты кошуналар деген сөз. Беке каршы блиц раунд токтоп калды ушул жерден. Бир суроо менен команда да 1 упай алдырып койду жана жалпы эсеп азырынча 3-2. Телекөрчү да 1 упай алда чыгып кетти. 6-чы раунд. Көпчүлүк билермандар ушул кошуна маселесин ата эне менен чаташтырат. Көп нерселерди. Ошон үчүн чапчаң болуңуздар. Тобокелге салыш керек болчу, Жаныш мырза. Кубан Жуманбеддинов Бишкек шаарынан силерге каршы суроо берет. Суроого көңүл бурабыз.
Нидерланд өлкөсүндө 5 жаштагы бала мектепке кабыл алынышы үчүн атайын экзамен тапшырат. 5 жаштагы бала. Тактап айтканда, балдар кандайдыр бир жөндөмдү үйрөнүп, анан мектепке барышы керек. Нидерландия. Урматтуу билермандар, сиздерге суроо. 5 жаштагы баладан кандай экзамен алышат? Негизи бул көптөгөн өлкөлөрдө өтө маанилүү ушул экзаменден ала турган бир нерсечи. Кетти минута. 5 жаштагы бала. Бул не сүйлөгөнгө же бир коомго аралашканга, коом менен да эл менен Коомго аралаш, мектепке барыш үчүн коомго аралаш ушуш үчүн экен да. Ошо эл менен мындай тыгыз байланышканды билиш үчүн. Японияда сууда сүзүүнү өтө ошентип бала көчөдө үйүнө таап барыш үчүн адресин билген тили кандай? Улуттук тили, мамлекеттик тили, бою узун адам. Кайсы бир мамлекеттерде англис тилин билбегендерди, англис таңбаларын билбегендер эч кайсы албайт да. Үйүн таапар үчүн, адрести таапар үчүн, жолдорду билиш үчүн. Жок, үйүнүн адресин айта ала турган Нидерландыда англис тилин неме кылат? Ал жерде калктын саны аз. Баягы немеде аралда жайгашкан карта боюнча. Эгер англис тилин билсе, менде ошондой вариант бар. Ал жерде калк жаш. Ол мамлекетке англис таңбаларын билбегенде биринчи кайсы кабыл. Же мамлекеттен чыгып кетпейсиң дей турган бир тарбия болуш керек. 5 жаштагы баладан экзамен алып атат. 5 жаштан мектепке. Армияга барасыңбы же бир ушундай 5 жаштагы балалардан может баягындай бир нерсе айдаганга үйрөтөбү? Арал. Может велосипед айдаганда арал болсо. Ал өзү велосипед менен барып келгенге Адресин айта алыш керек да. Экзамен деп атат да, демек бул бир нерсе суроо бериш керек, бир нерсе болуш керек. Где ты живешь? Кайда жашайсың деп суроо. ушул ойлоп атам мен. Динарайым. Өзү барып келиш үчүн велосипед. Динарайым. Урматтуу алып баруучу, жооп беребиз. Тариел жооп берет. Тариел мырза жооп берет. Тарей мырза. Бир вариант. Урматтуу алып баруучу, жообуз бул бала 5 жашка толгондогу бала велосипедпи, мотоциклби ушундай бир нерсени мингенди, айдаганды үйрөнүш үчүн экзамен тапшырат. Мотоцикл? Жок, эми баягы велосипед. Баягы жаш балдардын немеси болуп атайын, жаш балдар үчүн чарба мисалы бизде деле оюнчуктар бар да баягы газ менен жүрө турган. Мен ошондой немеге тутудум да, баягы чоң мотоцикл эмес, жаш балдар үчүн. Түшүнүктүү. Жаш балдар үчүн велосипед тебүү тууралуу экзамен тапшырат, Жооп кабыл алынат. Чоң ойгондо теппей коет го. Эми мен буну багыттаганымдын себеби ошол мектепке барып келүү, жолдун чекесинде эреже менен барып келүү боюнча деп ошого. Голландия өнүккөн мамлекет, алар окуучуларды автобустар менен ташыйт. Эгерде 5 жашар болсо, караңыздар, жоопту айтам мен, туура жооп. Биз ойлойбуз да, Японияда гана сууда сүзгөндү үйрөнүш керек деп. Жок, урматтуулар, дүйнө жүзү боюнча, дүйнө жүзү эмес, негизи адам баласынын жашоосунда эң керектүү нерсе бул сууда сүзгөндү билүү. Алмаз мырза, аны билбесе, ал адам кыйналып калышы мүмкүн. Кайсы бир учурларда 5 жашар баладан Нидерландыда сууда сүзүү тууралуу экзамен алышат, урматтуу. Динарайым өзү айтып, бирок өзүнө ишенимсиз болуп калды. 4-2, урматтуу делегаттар. 4-2. Кышкы сериялардын экинчи тур ойноочуда бүгүн Динара Сапарова командасы менен Премьер Лига чыгуу үчүн ойноп жатат. 7-чи раунд. 7-чи раунд. Ортодон алсаңар болмок экен. Ташболот жол болду, уулу, Кадамжай району, Миң Чынар айылы. Салам Нью-Йорк киносун ким көргөн? Команданын ичинен. Жаныш, көргөнсүзбү? Кайсыл моменттери жагат өзгөчө? Убакыт менен иштеген жагат магачы. Себеби момент ордунда туруп, саат менен, минут менен мындай бардык нерсени ошол тарабы менен жагат ошол кино. Салам Нью-Йорк киносунда бул бала, сиз айткан Америкага барат, окуйт, окуун аяктап бир юридикалык компанияга ишке кирүүгө, сүйлөшүүгө барат. Ушундай момент барбы? Бар, Жана сүйлөшүү учурунда компания директору анын бир досу болгонун директор айтып атат. Директордун досу болгонун жана ал өтө чоң бай болгонун айтып, каза болуп калганын айтат, жана анын 2 уулу бар экендигин айтат. Каза болор астында
Менин досум дейт, балдарына мурасты бөлүштүрүп берген жок дейт. Өзүңөр бир келишимге келип, бөлүп алгыла деп айтып кетет экен. Бирок булар эч кандай бөлө албай жатканын, бирине көп, бирине аз болуп калды деп чыр-чатак чыгып жатканын айтат дагы, жана баладан сурайт. Сенин оюңча бул маселени кантип чечсе болот деп. Ошондо ал бала укмуштуу бир ыкманы айтат. Мындай кылып туруп, бул мурасты чечсе болот деп. Сиздерге суроо. Кандай ыкманы айткан ал? Неме каалаганча мурасты экиге бөлөсүң дейт. Каалаган эки баланын бирөөсү. Ошондо экинчи бала бир тууганын каалаганын алып алат. Ошондо алса деле никто не виноват болот да. Ошол эки балага возможность берет да. Бирөөсүндө бөлөсүңөр каалагандай эки бөлккө бөлөсүң, а экинчиси ошо эки бөлктүн бирөөсүн бөлбөгөнү экөөнүн бирөөсүн алып алат да. Ошондо сунуш берет. Ошондо эч кимде капачылык болбойт. Бирок жакшы вариант. Вариант жакшы. Ошондо экөөндө тең спорный момент болбойт. Калыстарда бөлдүрөт, анан аркы танда көбүн аркыга азын буга берип коет эле негизи. Тандатпай. Башка бирөө бөлсө бул көбү да алып алат эле да. Тирелеринде только байыган жерлери бар да. Байыган жерлери бар, иштеп жүргөн жерлери бар. Одному из мен кинодо эмес, башка жактан уккам, бирок ошондой жок. Башка вариант издеп көрөчү. Жакшы вариант болушу мүмкүн. Салгаттын варианты жакшы. Экөөнү бөлдүрдү жак. Бөлдүрүп туруп, бөлбөгөнүн. Бирине бөлдүрүп. Кыргызстанда көз карашты айтып атат да. Кантип бөлдүрөт? Менимче саламатка туура эле варианты. Динара ким жооп берет? Бул суроого Саламат жооп берет. Саламат. Урматтуу алып баруучу, мен бул кинодон эмес, башка жактан уккан элем, бирок ушул туура келет деп ойлойм жоопко. Кинодогу бала сунуштайт, ошол эки бир туугандын бирөөсүнө ошол мүлктү экиге бөлсүн дейт. Каалагандай кылып экиге бөлөт дагы, экинчи тууганы ошол эки бөлктөн бирөөсүн тандап алат. Ошондо экөөндө тең банда спорный момент болбойт. Кимге көп кетти, кимге аз келди. Себеби дегенде эки бир туугандын бирөөсү бөлгөн болот, өз карашында экиге тең бөлүккө бөлгөн болот. Экинчи бир тууган ошонун бирөөсүн тандап алат. Ошол жерде спор табылбайт да. Мурасты балдарынын улуусу өзү каалагандай экиге бөлөт. Мисалы 60-40, 60-ка 40 же 50-ге 50 деген. Ал эми кичинекей иниси болсо, бөлүнгөн мурастардын каалаган бөлүгүн өзүнө тандап алат. Жана ошондо адилеттүүлүк болот деп айтат. Жооп туура. Жана бул ошол кинодо гана айтылган болсо, негизи бөлүштүрүү өзү ушундай кетет. Башка жактарда дагы адилеттүүлүк бөлүгү ушундай эле кетет. Ойлонуңуздар, 8-чи раунд. Бүгүн мурас бөлүшө албай, бири-бирине туушкан болгондор, бир туугандар дагы бар да тилекке каршы бул жашоодо. Бөлүштүрүүнүн ыкмасы, эң жөнөкөй ыкмасы мына ушул. Эч ким капа болбойт. Өзүң тандап ал дейт. Александр Герасименко, Новочебоксарск, Россия сиздерге каршы суроо берет. Сиздерге суроо. Телевидение доору баштаган убакта, адамдар телевидениени жаңы мындай көрүп баштаган убак, Америкалык компаниялардын бири реклама иретинде телеэкран аркылуу таракандын бир көрүнүшүн көрсөткөн. Таракандын. Арадан көп убакыт өтпөй, Огайо штатында жашаган эки америкалык жаран ал компанияны сотко берет. Реклама берген компанияны. Сиздерге суроо. Булардын реклама берген компанияга кандай доосу бар эле? Кандай доо койгон булар? Кетти минута. Америкалык компаниянын бири таракандын сүрөтүн рекламалап атса. Биринчи телевидение чыгып атат. Адамдар может таракандарды бандай көнгөн эмес да, экрандан көргөндө как будто үйдө жүргөн дегенде ойлор болгон эмеспи? Биринчи телевидение чыгып атат да, таракандар. Телевизорду сындырып койгон эмеспи? Бир уруп. Ооба, может. Көрүп ал эң жаңы телевизор илинип атат. Тараканды өлтүрөм депчи. Анан ошон үчүн реклама силер тараканды чыгарып. Огайода, АКШда реклама таракан. Дагы тараканга байланыштуу болуш, Огайода таракандар көбөйүп кеткенби балки. Ошонон кийинби? Бирок жаңы телевизор чыгып атат дегенде эле бир нерсе бар да. Может, Огайода таракан жок, били анан Телевизор коюш мүмкүн, биринчи вариант. Экинчи вариантта ошол силер рекламалап атасыңар таракандарды деген. Аны көрүп балдар жок. Алар телевизордон көргөндө биринчи жолу көргөндө көрүп кетишкен. Алда таракан жешпейби? Огайода. Почему Огайо? Жок, тараканга байланыштуу дагы не рекламалар бар? Таракан компанияга, машинага көрүп туруп баласы таракан жеп алган эмес. Машинага байланыштуу нерсе жокпу компаниялар? Кичине баласы. Телевизор сындырып коюу. Динарайым, ким жооп берет? Нурсултан жооп берет.
Нурсултан. Урматтуу алып баруучу, бул Агая штатындагы доо койгондордун арызы. Тараканды телевизордон көрүп, биз телевизорго жаракат келтирдик, зыян келтирдик, ошондуктан алар телевизорду төлөп берсин деп арызданган. Телевизордон көрүп, аны сыртта жүрөт деп алып туруп ойлошкон. Ошондо телевизоруна жаракат келген. Өмүрүндө биринчи жолу телевизордон тараканды көрүп жаткан болсо, телевизорду барып бир урганда экран сынып калган. Караса, ал нары жактагы рекламада телеканал. Жооп тура. Телевизор төлөп бериле деген дагы жакшы экөө кайрылып тур. 2000 адам бар болсо эмне болот эле дейм да. Ойнулатылат 9-чу раунд. 9-чу раунд. Байкаганым 8-чи раундга келип калдык. Байкаганым саламаттын логикасы жакшы иштеп жатат. Саламат жакшы аракети. Тараканды биринчи жолу көрдү, телевизордон биринчи жолу көрдү булар деген илмекти пайда кыла алды да. Жахангир Кайнаров, Өзбекстан, Сырдария облусу, Сардоба районунан суроого келебиз. Суроону жазып алсаңар дагы болот. Мен окуйм. 20-кылымдын 60-жылдарында Стокгольмдагы түнкү кафе бардын ээси өзүнүн барында ушул нерсенин үнү угулган атайын пластинкаларды иштетип турган. Ушул нерсенин үнү чыгып турат экен бардын ичинде. Жана ушул себептүү өзүнүн кардарларын өзүнүн кафе барында узак убакыт кармап калуунун ыкмасы деп эсептеген. Ушул себептүү булар ушул жерде отура берет депчи. Википедиядагы маалыматтарга караганда, аны Генри Мил биринчи болуп патенттеген ушул нерсени, мен суроодо берип аткан нерсени. Урматтуу билермандар, сиздерге суроо. Пластинкаларда эмненин үнү угулуп тургандыгын эки сөз менен табыңыздар. Минута кетти. Суунун үнү эмеспи? Мисалы деңиздин үнү баягындай. Жок, аны патенттеген. Вопрос Жок, патенттеген. мындай кантип кармап калат. Кармап калат. Мисалы үчүн эми киргенден бар болуп атат. WhatsApp илек болуп атат. Эми күнүздөр мен ойлогонум Генри Мил боюнча маалымат берсең табыш кыйын. Түнкү туулган күнүң менен не деген? Мындай англисча кандай айтылат? Аны сөз коюп. Пластинка деген не болот ачуунда? Айланга жок, эски баягы музыка болгонго баягы ну погодиде баягы ырдап турат. Магнитофонго окшогон болот. Ошол кандай звук коюп койгон. Эмне звук? Мисалы үчүн мен айтканым, если ошол любой адамга, бардык адамга жагыш керек да. Мисалы үчүн суунун үнүн угуп, баягы кафеде отуруп, мындай өзүн сергитеби, эс алабы деген. Жок, эки сөз менен атат да. Эки Жок, дүнө жүзүндө угуп атабыз да патенттелген деп атпайбы алчы? Хорошо, анан жок, бул баягы жок, дүйнө жүзүндө мисалы кайсыл звуктар мындай популярдуу? Энигма коет, ол бирок кафе, ресторандарда энигма коет. Жамгыр тамчысы, дагы эмнелер бар дагы. Жамгырдын үнү. Ал кафешкаларда эле Туган кошулганда эки сөз болуп атабы, же ал кошулбай эки сөз патенттеш керек. Нени патенттеген? Жок, патенттеп атат ал, мыналачы. Жамгыр патенттебейт, сууну патенттебейт да. Жок, өзү ошол музыканы ошо ойлоп тапканбы дейм да. Динар айым. Суроого дагы Нурсултан жооп берет. Нурсултан. Урматтуу алып баруучу, патенттеген дегенге балким жакындабай калышы мүмкүн. Жок, ага жакындабай калышы мүмкүн. Болгон ал ошол киши кийин патенттеп алган деп атат. Ошол нерсени. Генри Мил миллиметр сууга жакындап атат. Менимче сыртта жамгырдын үнү окшойт. Музыка коюп коет го дейм ошол. Сыртта жамгыр жаап атат, үйгө кетпей, жамгыр басылганда кетем деп, же таң атканча кетем дегендей идея кетиши мүмкүн. Иш кылса ошол сыртка чыгууга тоскоолдук кылган жамгырдын үнү чагылдырылган ошо музыка коюп коюп атат да. Жооп кабыл алынат. Сиз мисалы үчүн Нурсултан ошол кафе барда отурасыз. Үйгө кеч барасыз да, эмне дешиңиз керек үйдөгүлөргө? Эмне дешиңиз керек? Эште жамгыр. Сиз жумуштамын дейсиз. Жумуштамын дейсиз. Жумушта болгонуңуздан кийин сиз жумуштагы бир аураны көрсөтүшүңүз керек. Ал телефондон бир нерсени угуш керек сиздин жумушта болгонуңуздун. Кардарды ошентип кармоонун жолун тапкан да. Демек, ал өзүнүн барында пластинкаларга ушул нерсенин үнүн жаздырган. Ал эмне болсо, кадимки жазуучу машинкалардын үнү болгон. Нурсултан мырза. Офистерде кадимки ал кездерде компьютер жок болгон. Кадимки мындай деген үндөр чыгып турган. Эй, кымбаттуу, мен иштемин деген. Ооба, мына угуп атасың да, туурабы машинканын үнүн деген. Алданып кала берген баягы.
айтпайсызбы 60 жылдан 60-жылдар бул 20-кылым. Телекөрүүчү 1 упай алды да. Жахангир Кайнаровду биз куттуктайбыз. Өзбекстандын телекөрүүчүбүз. 10-раунд. Айпери Жаныбекова Кара Балта шаарынан силерге каршы суроо берет. Караңыздар, мен силерге бир сөздөрдүн топтомун айтат экем. Жазыңыздар. Жаратуучу, Кудай дейлик, жаратуучу. До минус латынча жазасыздар, до минус. Материя, тушунда жазасыздар. Ре рум, латынча жазыңыздар. Ре рум. Керемет, туурасы миракулурум. Менче латынча ушундай айтылат окшойт. Миракулурум. Миракулурум. Латынча жазыңыздар. Күн системасы. Планеталардын бүлөсү деп айтылат экен. Фамилияс планетариум дейт экен. Латынча жазыңыздар, Катар жазыңыздар. Латынчаны катар жазыңыздар, түйүнөч. Күн, күндүн өзү. Солис деп жазылат экен. Латынча жазыңыздар. Солис. Млечный путь. Асмандагы жылдыздар. Саманчын жолу дейбизби? Бизче С, бирок латынча К, Лактивия. Сидера. Асмандар, Сидера. Жазып бүткөн болсоңуздар, мага ким бирөө көрсөтүп койсун. Ким жазып бүттү? Доминус, Рерум, Миракулурум, Фамилияс планетариум, Солис, Лактивия, Сидера. Урматтуу билермандар, бул жазган сөздөргө латынча жагына карап туруп, сиздер бул сөздөр эмненин топтому экендигин таап бериңиздер. Кетти минута. Проминус. Планетариум. Жонун кыргызчалардын маанилерин чалдырбайлыбы? До материя, керемет, күн системасы, күн, млечный путь, асмандар. Бул кыргызчасында эмес, латынчасында бир сөз бардай. Земля. Миракулиум. Күн керемет. Физикага байланыштуу атом, жанагы түстөр ушу тилде айтпай, англис тилде. Ошондо бизден эмнени сурады? Мына англис латынча жагына карап туруп бирдеме кылыш керек да. Баш тамгалар Д, Р, М, Ф, С, Л, С. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, Соль, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Кайра до. Ооба. Ноталар экен да, ошондо. Нота экен, до, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. Башкача түстөргө байланыштуу жок, ошондой окуп Ошондой экен, а? До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, кайра до. Неге эки жолу С кетти? Кайра соль, ля, си. Си, до. Динара айым. Ким жооп берет? Бул суроого Алмаз жооп берет. Кайрандар, бонус албайсыңарбы? Алмаз мырза жооп бериңиз. Урматтуу алып баруучу, бул жерде сиз айткандай жана жазып отургула дедик. Биз жазып отурганда төмөндөгүдөй сөз келип чыкты. Ар бир эменин 2ден 3төн баш тамгаларын алганыбызда до, ре, ми, фа, соль, ля, си. До 2 жолу окулат. Булар эмнелер? Бул музыка ноталар. Ноталар келип чыкты. Өзүңүз музыкалык аспаптарда ойнай аласызбы? Кайсы биринде? Жок, ойнай албайт. До, ре, ми, фа, соль, ля, си. Си. Кайра эмне менен бүтөт? До менен. До менен бүтөт. Бул терминдер музыкалык ноталардын топтому болчу. Жоктур, Динара айымдан уккандай болдум. До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до деп. Мынакей теңдешүү. 5-5. Чечүүчү раунд. Жеп айландыруудун кереги жок. Жана кимдин суроосу калды? Василий Станчук, Беларусь, Брест облусунан сиздерге каршы суроо берет. Урматтуу билермандар, телекөрүүчү сиздерге мындай бир суроону жөнөттүр. Биринчи экранга карап коюңуздар. Эмнендир жарым-жартылай бекитилген, адамдар көтөрүп турат бир нерсени. Бирок үстүн бекитилип коюлган. Урматтуу билермандар,
Америка Кошмо Штаттарындагы өкмөт үйүндө темир жол тармагына тиешелүү бир көргөзмөнүн сүрөтүн көрүп турасыз. Бул сүрөт азыркы күндө дагы бар. 1900-жылы 20-жылдын башы, 1900-жылы жыл сайын Парижде өтүүчү темир жол тармагынын көргөзмөсүндө мына ушул Америкадагы мына ушул сиздер көрүп турган сүрөттөгү көрүнүш катышмакчы болуш керек болчу. Парижге Америкадан барып катыш керек болчу. Бирок жол киренин аябай кымбаттыгы, темир жол тармагына тиешелүү болгон нерселер оордо болот, Парижге алып баруу өтө кымбат түшкөндүктөн уюштуруучулар 3 фото сүрөткө тартып туруп берип жиберет Парижге. Мына биздин катыша турган выставкабыз, көргөзмөбүз мына ушулар деп. Эми сиздерге ошол сүрөттүн 3 сүрөт болгон болсо, ошонун бирөөсүнүн жарымын көрсөтүп турам. Калган экөөсү толук түрдө туура жооп катары көрсөтүлөт. Сиздер ушунча адам бир нерсени көтөрүп турганын элестетсеңиздер болуш керек. Үстүндө эмне бар экен, эгерде темир жолго тиешелүү болсо. Калган сүрөттө эмнени жөнөтүшкөн алар? Анткени көргөзмөдө жеңишке жетиш керек. Кетти минута. 2009-жылы Ошондо үстүн тартып жөнөткөн да кийинки сүрөт. Парижге. Пароу неменин башы эмеспи? Биринчи паровоз Америкадан чыккан деген маалымат жокпу тарыхта? Бул чоң нерсе кайрадан 1825 Англияда чыккан железнодорожный эме. Анда АКШ эмнеге көргөзмө апарып атат? Ушулардан бир нерсе болуп атат да, бул демек темир. Парижде айтып атат. Жок, Америка Парижге подарок кылып куруп берген 1800-жылдары Эйфелевый башняны. Бирок бул ошол жылдардан 9-жылы Ошону мынантип көтөрүп апарып гана кетип атып жетпей калды. Динарай. АКШда чыккан биринчи поезд го дейм мен. Булар эмнени көтөрүп турат азыр? Ким жооп берет? Урматтуу алып баруучу, бул суроого Жаныш Жусупбеков жооп берет. 3 бөлүк деп атат го. Эйфелди. Жаныш. Команданын жообу ушул вагонго токтолушту. Жооп кабыл алынат. Сиздерге мен калган сүрөттү көрсөтөйүн, Калган сүрөт бул ушул немеде биринчи орунду алган да, көргөзмөдөчү. Мындай фото тартуу, мындай форматта ал убакта дүйнө жүзүндө эч кимде жок болчу, урматтуу билермандар. Көрүп турасыздарбы? Локомотивти, поезддин локомотивтерин көрүп турасыздарбы? Вагондорду көрүп турасыздар, Америка айтып атат, уюштуруучулар, биз мына ушундай көргөзмөгө ушул вагондорду алып барышыбыз керек болчу. Бирок муну биз алып бара албай калдык. Анткени муну көтөрө турган транспорт дагы жок Парижге, Францияга. Биз ошон үчүн сиздерди ынандыруу үчүн ушунча вагондун бардыгын бир кадрга түшүрүп жөнөтүп атабыз дейт. Сиз вагон дедиңиз да, Жаныш мырза? Ооба. Вагондор дебедиңиз да, туурабы? Ошондо сиздин сурооңуз эмне? Менин суроом Париждеги темир жол тармагына тиешелүү болгон көргөзмөгө булар Эмне алып бармакчы? темир жолго тиешелүү болгон кайсы сүрөттү жөнөткөн деп атам. Анда туура экен, анда булардын жолу туура. Вагондун сүрөтүн Магистрлар да айтып көрсүн, менин жеке көз карашым боюнча булардын суроосу туура. Неме жолу туура болот. Анда мына сүрөт жок болуш керек эле да. Вагондор менен вагон айырмасы жокпу? Жок айырмасы. Семетей мырза. Себеби поезд эч качан бир вагон менен жүрбөйт да. Бир вагону барлар, алар автобус болуп калат. Урматтуу алып баруучу команда ушунча аракет кылды. Буйруса ынтымагыбыз бекем боло берсин. Айрыкча жеке мен Жаныш инибизге ыраазы болдум. Себеби чындыгында ой чачкынды болуп, кыйналып, жоопкерчиликти алгандар кыйын болду. Бирок вагон деген негизи туура. Командага жеңишти ыйгарсак болот. Болгону суроо аябай мына оор болуп кетти да. Түшүнүктүү, урматтуу командалар, урматтуу билермандар. Жеңишке жетүү өз негизи оңой эмес.
Анда команда куттуктайбыз, эсепти оңдойбуз аке. 6-5 эсебинде команда премьер лигаға чыкты жана жакшылап аракет кылып, эми жогорку лигаға аракет кылыш керек кийинки сезонда. Динара айым кайсы суроо жакты? Суроого келели. Ой, убактыбыз өтө тар калды. Кайсы суроо жакты? Кайсы? Биринчи суроо. Амир Темирдин, урматтуу алып баруучу, команда сунуштап атат. Биринчи суроо Амир Темирдин жанагы табиятты дагы аябуу жөнүндө, аябуу керек деген эмеси. Бак дарактарга зыян келтирбей, өзүнүн жоокерлерин көчөгө, кууш көчөгө салгандыгы тууралуу суроо болчу. Демек, бул суроонун ээси Бехрус Бердаловду биз куттуктайбыз. Жана Бехрус Бердалов ар дайым рахмат, ушундай мыкты суроолор сизге жөнөтүп турат. Анда урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу команда оюнубуз жыйынтыкталды. Ордого эң акыры биз ар дайым шириндиктер менен жыйынтабыз. Барболдун шириндиктерин анда студияга алып киребиз. Телекөрүүчүлөргө чоң рахмат. Бирөө күчтүү бирди жыгат, бирөө күчтүү миңди жыгат. Көрүшкөнчө ассалому алейкум. Аман болуңуздар.